Кутмантан сүйүктүү телекөрүүчүлөр, эфирде Кинобаян түрмөгүнүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүн биз сиздерге учурунда кыргыз кинолорунун арасында атактуулукка жеткен Боз салкын тасмасы тууралуу айтып бермекчибиз. Бул Мурат. Булар менин ата-энем. Салам алейкум. Алейкум салам. Саламатсызбы? Тасмада айылдык жигит Мурат шаардагы сүйүктүүсү Асеманы айылга алып келип, ата-энеси менен жакындан тааныштырат. Жеңелери келин алып келиптир деп Асеманын башына ак жолук салганда, Мурат өз башынчалык менен жоолугун алып, сүйгөн кызын жетелеп чыгып кетет. Жаш жигиттин бул жоругу кийинчерээк өзүнө кымбатка түшөт. Ал арада айылда Мураттын досунун туулган күнү болуп, Асема менен чогуу отурушка барышат. Кечэнин жүрүшүндө Асема кулундарды көрмөк болуп, сарайды караса, жигити башка кыз менен көңүл ачып олтурган болот. Асема ачуу үстүндө кечеден чыгып баратканда кокусунан кыз ала качууга камынып жаткан топко туш болот. Бирок алар Асеманы эмес, Анараны күтүп олтурушкан. Сагындын досу бул Анара эмес дегенине карабай, шаардык сулуу кызды алып качып келишет. Үйдө тойго камынып олтурган жеңелер Асеманы зордоп көшөгөгө алып киришет. Боз салкын тасмасы 2007 жылы тартылган. Тасманын режиссёру Эрнист Абдыжаппаров. Фильм Ысык Көлдө, Сусамыр өрөөнүндө жана Бишкекте тартылган. Аталган тасманы тартууга толугу менен 3 ай убакыт кеткен. Башкы ролдогу Асеманын алгачкы тартылып жаткан тасмасы болгонуна карабай, жаш актриса өзүнө берилген образды мыкты аткарган. Боз салкын элге көрсөтүлүп башталган жылдары төрөлгөн кыздардын ата-энелери Асема деген атты жактырып, учурунда бул ысым модага айланган. Кино жаратуучулар бул тасманы тартуу менен бирге кыргыз элинде кыз ала качуунун күнгөй тескейинде чагылдырып беришкен. Анда тасманы көрүп олтурган адам жүгүргөндүк эмес, буйургандыкы деген макалга ынана арыбышык. Ошентип Асема өмүрү түшүнө кирбеген жайлоодо сагын менен чогу жашап калат. Ата энелери да кудалашып, үрп адат салтын бүтүрүшөт. Сүйүү отунда күйгөн Мурат болсо, айылдагы мурунку сүйгөнү бурма менен баш кошот. Сагына көзгө ушу коюп, атыбыз алмашып биткен турбайбы? Тилекке каршы Боз салкын тасмасынын прокаттагы мөөнөтү аякта электеле, пираттар тарабынан уурдалып эл арасына тарап кетет. Мына достор, бүгүн биз сиздер менен Боз салкын тасмасы тууралуу баяндыктук. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.